Алла Таала Раат сүрөсүнүн 28-аятында: «Мусулмандар алар Алла Тааланы эстөө менен жүрөгүн тынчтанткан адамдар. Билип койгула, Алланы эстөө жүрөктү тынчтандырат», — деп айтты. Кудайды эстөө адам баласынын жан дүйнөсүн тынчтандырат. Алланы эстегендер менен эстебегендер тирүүлөр менен өлүктөр сыяктуу. Эгер адам баласы эртели кеч зикир кылып, Алла Тааланы эстеп турса, Алла Таала аны ар кандай кырсык балээден коргойт. Түндөлөрү уйкусуздуктан запкы чегип, жашооңузда ар кандай сыноолор болуп жатса, Алланы эсте. Алланы эстөө эң жеңил ибадаттардын бири. Олтурсаңыз да, турсаңыз да, жатсаңыз да, Алланы эстеп, көптөгөн соопторго жетишиңиз толук ыктымал. Ошондуктан ар дайым Алла Тааланы эстеп, соопко ээ бололу.